Төрт балабыз кирип, эч нерсебиз калбады, калбай калдык чын. Убагында алдыбызда машина, чөнтөгүбүздө акча, баардыгыбыз жумушубуз бар болчу, баардыгынан айрылдык да. Канча деген үй бүлө бузулуп атат, канча деген жаш балдардын өмүрлөрү кесилип кетип атат, өз өзүнө кол салып. Көчөгө калып атабыз, ачык айтканда. Ушу баламды атайын алып келдим, ушу кыргыздын жаштарына, ойноп аткан балдарга сабак болсун деп атам, бизге окшогон ата энени сыздатпасын деп атам. 1000% кепилдик берем, кайттым. Ата энем отурат, кайттым. Апа, саламатсыңарбы? Бул жака келип жаткан себеби мага окшогон бир гана өзүмдүн жекечилигимди ойлобой, ошо кыргыз элине да өзүмдүн башымдан өткөн нерсени айтып бергенге келдим. Мага окшогон сыздаган үй бүлөлөр толтура, ата энесин сыздаткандар толтура, ошолор көрсүн деп атайын келдим, болгон нерсени айтып берейин депчи. Бул жака кантип келип калдым? Мен мындан ровно бир жыл мурун Ринго Трейд ойноп, баш аягы 320 000 доллар утуп атам да. Ринго Трейдтен башка эч кандай оюн ойногон эмесмин. Ошо Ринго Трейдтин башын ойноп баштаганын айтайын. Балдар менен чогуу жумушум бар болчу, жумушум жакшы, кудайга шүгүр эле болчу баардык нерсе. Ата энем жанында жүрүп жүрүп, анан дос балдар менен бир шашлыкка барабыз. Шашлыкка барып отуруп, анан ошол жерден бир арабызда бир балабыз ошентип Ринго Трейд ойноп жүргөн экен. Ал кезде биз билбейбиз бул казино экенинчи, мындайча айтканда, трейдинг экен деп ойлогонбуз да. Анан бир 10 мүнөткө жетпей ошол жерден бир 30 000 сом чыгарып, счеттун баарын жаап койду. Ошол кезде кызыгуу бизде пайда болгон, балдарда үйрөтчү, үйрөтчү деп отуруп, анан кийин ошо үч бала болчук, үч балабыз тең кирип кеткенбиз ошол жака. Төрт балабыз кирип, эч нерсебиз калбады, калбай калдык чын. Убагында алдыбызда машина, чөнтөгүбүздө акча, баардыгыбыз жумушубуз бар болчу, баардыгынан айрылдык да. Бул нерсени өзүбүз себепкербиз, бирок ошол Ринго Трейд жабылса жакшы болмок. Ошо бала көрсөткөндөн кийин биз кызыгуу пайда болду, үйрөтчү деп үйрөндүк. Анан ойноп баштадык жай айларында, былтыр ушул убакта ойноп, башында берип атты, акча чыгарып аттык. Анда чоң сумма көп сайган эмеспиз, кичинекей сумма менен ойноп баштадык. Официально иштеп аткан ошол убакта Ринго Трейд. Анан жүрүп жүрүп, ошо сумма чыгаргандан кийин уже кызыгуу пайда болот экен бияктан, уже өзүбүздүн жумушубузду унутуп койгонбуз, только ошо менен жашап калганбыз да. Ойноп утуп, ойноп утуп, анан аяк жагын уже баарыбыз тупикке такады да. Тиги балдар, дос балдарым ойноп утулгандан кийин токтотушкан, үйүндөлөр урушуп, наркотик кылып, бирок айтпай эле коеюн аттарын, бирок до сих пор ойношот да. Анын арасында мен да бармын, эң крупный кирген менмин. Ата энем сыздаткан. Былтыр 120 000 доллар киргем, кышка чейин 120 000 доллар кирип, үйдөгүлөрдүн баары, карыздардын баарын жаап, даже ооруп аткан тайкем аялын баспаган аялын карабай, мага ошо акчасын берген да, 40 000 доллар, жок, 55 000 доллар берген. 55 000 доллар берип, карыздардын баарын кутулткан, үйдөгүлөрдүн баарычы. Анан ошо менен убакыт өтүп, ортодо 4 ай өттү. 4 ай ойногон жокмун эч кандай жумушка, күнүмдүк жумушума иштеп аткам. Иштеп жүрүп кайра кирип кеттим, кайра ойноп баштадым. Ошо ойногон натыйжасында 200 000 доллар уткузуп атам да, элден карызга алып, акча алып, процентке алып. Азыр мойнумда 200 000 доллар карызым бар. Карызды кутулуш үчүн ата энем ошо жалгыз жашап аткан үйүбүздү сатып атат да, айла жок, башка айла жок болот. Ал даже жетпейт дагы үйүбүздүн төлөгөндө дагычы, үйүбүздү сатканда да жетпейт ал акча. Мага окшогон балдар көп да, чын. Аларды мен өзүм көрүп жүрөм, ошо ЮнуПей терминалынын арасында айланчыктай жүрүшөт. Канча деген байкелерден, инилерден сөз эме уктум, айткан сөздөрүнчү: үй бүлөмөн ажырадым дейт. Канча деген бизнестерин жоготкон ушул оюндун аркасынанчы. Ойноп жүргөндө өтүп кеткен балдарды уктум, өзүнө өзү кол салып жүргөн. Агалары келип бизге ыйлачы, ошо оюнду токтоткулачы, иним кайтыш болуп кетти депчи. Бирок бул болезнь экен, токтото албай аттым да. Ушул нерсени жапса, анан уже токтойт эле да. Канча аракет кылышты, уже жабылбай до сих пор иштеп келатат. Ринго Трейд деп издесең, Ринго Трейд чыкпайт, атын Булетта кылып өзгөртүп алган да бул нерсеничи. Бирок ошол эле аккаунт менен кирип, до сих пор иштеп келатат. Азыркыга чейин ойношот. Эч кимге билгизбейт, ата энесине билгизбейт. Менин жанымда жүргөн ата энем эч ким билген эмес ойноп атканымдычы. Жанча акча элден ала бергенимди да билген эмес. Баардыгы келип туруп, ошо тупикке такалгандан кийин билип атат да үйдөгүлөрчү. Ооба, мен чогуу иштешип жүргөн балдарым бүт эле ойношкон. Дордойдо соода тармагында иштечүмүн. Жумушум баардыгы кудайга шүгүр болчу. Алыс алыс айдаган машинабыз бар болчу, контейнерибиз бар болчу. Баардыгын ит кылдым да менчи. Баардыгы кирди. Ошо азыр карызым бар. Ошо токтотуп койсом болмок, бирок бул нерсе ойногон киши түшүнөт да. Мына токтотом, чыгарам дейт экенсиң, бирок кирип, кантип кирип кеткенин билбейт экенсиң да. Азыр мен эми түшүнүп атам, бул нерсенин аркасында мындай чыгара албарымдычы. Ушунча чыгарсам, ушунча акча менен чыгарат элем, 320 000 доллар кирип кетти да. Бизде ошо ойнолуп аткан, азыр бизде Кыргызстанда казино деле өз немебиз ойнолбойт, бирок баардыгы ошо Ринго Трейд ойношот да. Ачык эле ойношот азыр. Телеграмдан, мурун Тиктокто ойночу, Тиктокту жаап салгандан кийин азыр через Инстаграм аркылуу ойношуп атат. Прямой эфирди ачып алып, элден акча алышып, алардын акчасы кетпейт. Элден акча алышып, элдин акчасын ойноп беришет да. Утулганын киргизбейт, утканын киргизет да толькочу. Ошентип элдер азгырылып кетет. Азыр канча деген жаш баланы көрүп атам бул жактачы ойноп жүргөндөрдү. Байке дейт, ата энем 50 000 сом контрактка берген болчу дейт. Бир байке айтып атат, бир бала. Ошол акчаны жок кылып алдым дейт, эмне кылам дейт. Уже баланын тагдыры бузулду да. Ата энесине айтпайт, ал дагы барып башка бирөөдөн карыз калат мага окшоп. Сызга батырат да ата энесинчи. Мен деле ошол сумма болгом. Кичинекей сумма алгам. Кичинекей суммада уже жанча акча чоң суммага айланып кетти да. Ал акча мага кантип берген дейсиздер? Убагында айтып атпаймынбы, колумда бар болчу, баардык нерсе шүгүр болчу да, жумушум баары мындай, эл мага ишенч да, дос балдарым, тааныштарым баары ишенч. Ошончо сумманы алгандан кийин мага мындай болуп кетеримди билген жок да аларчы. Игра мындай ойноп жүргөн адам айла жоктун акчасын табыштын айла жогун кылат экен. Элди алдайт экен. Кыскасы айтканда, акчанын амалын кылат экен да, акчаны алат экен. Алгандан кийин уже ойнош амалы да. Кайрылуу жазып атам. Мени көрүп, мына утса, ушунча акчам утат элек. Ушунча акчам утат элем. Мындай акыбалда болушун каалабайм да. Канча деген үй бүлө бузулуп атат бул жердечи. Силер билбейсиздер, ал нерсени көргөн да жоксуздар. Просто мен көрүп жүрөм да, көп адамдан угам, көп адамды көрөм. Тагдырлар бузулуп атат да ушул оюндун аркасынанчы. Мен өзүм тааныган балдардан где-то бир 15 баладай. 15 баладай уже убагында жакшынакай жүрчү, азыр көчөлөп калган да. Мен өзүм жакын эле жүргөн досторум эч нерсеси жок азырчы. Мындайча айтканда. Ушул оюндун аркасынан. Мен өзүң башкара албай калат экенсиң. Айтышат го, токтотуп калсаң эмне болот эле? Кантип токтоткон жоксуң депчи. Анан анда ойногон адам түшүнөт да. Ток өзүң мындай контролдой албай каласың. Акча табыш керек болду, ошол жака алып барып туруп эле салыш керек. Салгандан кийин уже утушуңду мынтип эле басып калып отуруп каласың, эч нерсени түшүнбөйсүң да, өзүң жоготконсуң контролдончу. 100 000% кепилдик берем. Кайттым, ата энем отурат. Кайттым: «Апа, мен бияка кайрылганымдын себеби тияк жабылышын каалап атам да. Менчи, эртең мен го, мейли, башка балдар канчалаган балдар, канчалаган, канчалаган семейный эмелер бузулуп атат ушул оюндун аркасынанчы. Бул нерсе жакпаса, уже болбойт». Аттарын өзгөртүп атат. Ринго Трейд десең, чыкпайт интернеттен. Булетта деп издесеңер, чыгат да. Кирсе, ошол эле оюн. Ал жактан оюнду элди алдаганда трейдинг катары көрсөткөн. Ал жактан жанагы графика өйдө ылдый түшөт, түшүп турат го мисалы. Ошондой кылып эле ал эч кандай жайма кылбайт, анализ жүргүзө албайсың аяктанчы. Ошондой кылып түз койгон. Элдер ойлошот, мен деле башында ойноп атканда трейдинг экен деп ойлогом, анткени кирип атканда ошо трейдинг деп турат да. Көрсө, бул казино экен да, электронный казино болду. Ошол эле адамды башкарат деген көп эле адамдар айтышат, адамдар башкарат, бул жакта сенин данныйларың бар депчи. Аны түшүнбөйт жаңы ойноп аткан балдар. 1-2 миң сом утат, 5000 сом утат, анан өзү кантип карызга батып, кантип чоң суммага кирип кеткенин билбей калат. Мен 200 000 доллар кантип утушканымды билбейм до сих пор. Ар кимден алып эле кире бергем да. Анан уже карыздарым келип чогулгандан кийин ушундай болуп атканын билип атам. Карызга айтып атпаймынбы, мага мен мурун алып жүрчүмүн, жумушумду колдонуп жүрчүмүн. Жумушумду алып, ошол акчаны колдонуп, оборот катары алчумун. Анан кээ бирлерин процентке да алдым. Мындай жөн адамга бербейт да акчанычы. Ким эле келип 50 000 доллар берип коет. Мен ошол ишеничте болчумун да. Азыр эч ким ишенбейт мага. Ошонун оюнун аркасынанчы бүт баарынан ишеничтен чыктым, досторуман чыктым, бүт баарынан айрылдым. Бир эле ата энем, туугандарым ошол эле калды да. Бийликтен суранам, жардам бериңиздер ушунун жабылышына. Канча деген, урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизден суранам, ушул маселени карап, Ринго Трейдти жаап бериңиздер деп суранам бир жолу. Канча деген үй бүлө бузулуп атат, канча деген жаш балдардын өмүрлөрү кесилип кетип атат, өздөрүнө кол салып. Кыскасы, бул эмесе Рингонун жабылышын каалайм да. Жабылат деп канча аракет кылышты, канча журналисттер кылды, бирок бул нерсе майнап чыккан жок да чын. Түпкү табыры менен жок кылып салыш керек болуп атат ушул эменичи. Ринго Трейдти. Биздин башка Кыргызстанда ойноло турган нерсе деле жок. Ушул маселе болуп атат да. Ринго Трейд бир эле, бул канча жылдан бери иштеп келатат. Жабылат дейт, бирок жабылбайт да. 1-2 ай жабат, 4-5 ай жабат, кайра эле ачат башка нерсе кылыпчы. Буга чейин Ринат Юсупбаев байкебиз деле канча аракет кылды, канча деген журналисттер аракет кылды, бирок күч жетпей атат да бул нерсеге жапкангачы. Эми башчыбыздан суранам, Садыр Нуркожоевичтен. Ушул нерсени карап, жаап берип коюңуздар, суранат элем. Мага окшогон балдар толтура, мен аны көрсөтүп бере алам. Канча акча салганымды, бүт нерсем далил бар да бул нерсегечи. Бул Саматтын атасы болом мен. Бул жерде аябай түшүнбөй калдык да, көп нерсеге түшүнбөй калдык. Баламды канча ирет ушул эмеден чыгарам деп жүрүп, мына бир жылдан бери жүрөм, чыктым дейт, бирок бул нерседен чыга албайт экен да. Мына. Садыр Нургожоевич, бийликтегилер мурдатан бери эле айтып келишет, ушу Кыргызстандын жараны казиного кирбейт, казиного аралашпайт. Ушул казино болуп атат да, кадимки эле казино экен, ставка коюлат экен, онлайн ойнолот экен. Бул нерсе үйгө жатып алып деле, менин жанымда отуруп деле ойной берет экен. Кадимки эле казинону менин жанымда отуруп ойной берет экен. Аны мен түшүнбөйм дагы, телефон менен үйдө отуруп деле ойной берет экен. Канча аракет кылдым, мен баягы башында түшүнгөн жокмун. Ринго Трейд деп, Ринго Трейдтин эле эми офистерин издеп жүрдүм. Көрсө, бул телефон аркылуу эле, онлайн бүт жерден отуруп алып ойной берет экен. Ошол жагынан мен жаңылып, көп нерсеге кирип кеткенин мен балам түшүнбөй калдым да. Эми аракет кылып атабыз, мурдагы карыздарын да жапканбыз. Бул карыздар да кыйнап атат, бирок жапканга кудурет жетпей атат. Үйүмдү сатып атам. Будан башка да балдарым бар, беш балам бар, эң улуусу. Көчөгө калып атабыз, ачык айтканда. Эми ушу казинону жаап, ушу балам, мына атайын алып келдим. Ушу кыргыздын жаштарына, ойноп аткан балдарга сабак болсун деп атам. Сабак болсун, ойнобосун, бизге окшогон ата энени сыздатпасын деп атам. Ошол. Ата эне.